Уялып жүргөн кишилердин баардыгын ошол уялып аткан эл багып атат. Ал эмне, кандай деп ойлойт? Ошол маршруткадан, тиги маршруткадан түшүп, тиги маршруткадан дегенде, ал эмне, кой жүктөп бараткан маршруткабы же эмне, мал жүктөгөн маршруткабы? Ошол шапкесине батпай аткан депутатка окшогон эле эл, ошол элдин добушу менен ошол жерде отурат. Бул уят эмес, маскарасын чыгарды мына ал азыр. Келатсаң, могул жерден уялам мен, чынын айткандачы. Кээ бир депутат кыздарыбыз, келиндерибиз, балдарыбыз жанакы маршруткадан түшүп, анан мындай жөө басып келет да, анан шапкемди ылдый басып, көрүнбөй мен басып, машина менен кирем. Сен уял, тез жарылып кетип, эл тоңуп атканына уял. Сен уял, 386 миллион долларга төрт буу казанды алмаштырганга уял. Сен уял, каракчыны кызыл килемге салып, самолетко узатканыңа уял. Сен уял, ошол кумтөрдүн үстүндөгү бүт баардык мөңгүлөрдүн жардырып атканыңа уял. Сен уял, бүгүн Кыргызстан ушундай абалга кептелип калганда, 800 миллион доллар сарптаган парламент үчүн уял. Сен уял, 70 000, 80 000ден айлык алып, мугалимдерге 5000ден бергенин дагы 1000 сомдон кармап калганынан уял. Сен уял, балдарыны бала бакчага бере албай, Дордой базарына, Ош базарына балдарыны колтугуна кысып алып отурган карындаштарыңды көргөндө уял, кыздарыңды көргөндө уял. Сен уял, Кыргызстанда нан таппай, бүтүндөй дүйнөнү кыдырып кеткен 1 миллионго жакын кыргыздын сыртта жүргөнүнө уял.